Азыр биз адабий окуу сабагын өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы балдар бакыт таалай каякта. Бүгүн биз ушул уламыш менен таанышабыз. Анда сабактын максаты менен таанышып алалы. Бүгүнкү сабактагы биринчи максатыбыз балдар уламыштын мазмунун түшүнө аласыңар. Экинчи максатыбыз уламыш боюнча берилген суроолорго эркин ой жүгүртүү менен жооп берип, тапшырмаларды аткара аласыңар. Анан эмгек гана адамды бактылуу кыларын түшүнөсүңөр. Эми күтүлүүчү натыйжага көңүл бурабыз. Бүгүнкү сабакта уламыштын мазмунун түшүнө алсаңар, анан берилген суроолорго жооп берип, тапшырмаларды аткара алсаңар. Үчүнчүсү, эмне үчүн эмгектенүү менен адам бактылуу болорун түшүнсөңөр, ошондо сабагыбыз максатына жеткен болот. Бүгүнкү сабакта балдар силер өзүңөрдү баалай аласыңар. Ал үчүн баалоо критерийлери менен таанышып алгыла. Биринчи критерийибиз уламыштын мазмуну боюнча түшүнгөнүңөрдү ирети менен айтып бере алсаңар. Берилген суроолорго ой жүгүртүп жооп бере алсаңар. Анан чыгарманын акырындагы таблицаны толтура алсаңар, бүгүнкү сабакта 5 деген баага татыктуу болосуңар. Бүгүнкү сабакта биз алтын эрежеге көңүл бурабыз. Алтын эрежебиздин биринчиси сабакты көңүл коюп угабыз. Сабактарга активдүү катышабыз. Берилген тапшырмаларды өз убагында аткарып жөнөтөбүз. Ушул эрежени биз так аткаруубуз керек балдар. Анда уламышка кунт коюп көңүл бурабыз. Бакыт таалай каякта. Уламыш. 3 бир тууган болуптур. Ата энесинен эрте жетим калышат экен. Балдар эр жетип чоңоюп, өз алдыларынча оокат кылып, үй жай күтүүгө аракеттенишип, байга малай жүрүшөт. Күндүр түндүр кара жанын кар чуруп, байдын жумушун аткарышат. Канчалык эмгектенишсе да күндүк тапканы күнүмдүк оокатына жетпейт. Эң улуусу бир күнү инилерин чогултуп, бул бизге оокат эмес экен. Андан көрө жер кыдырып бакыт таалай издеп табалык, дейт. Инилери макул көрүшөт. Жолго чыгышат. Улуу агасы эмне дептир балдар? Биз байдын колунда жүргөнүбүз бизге оокат болбойт экен, андан көрө жер кыдырып бакыт таалай издеп табалык десе, инилери эмне кылыптыр? Макул көрүшүп, анан жолго чыгышыптыр. Бир туугандардын баспаган жери, ашпаган тоосу, кечпеген суусу калбайт. Ачка болуп кыйналган кезде жер айдап жаткан дыйканга келишип, эси ооп жыгылышат. Дыйкан аларды үйүнө алып барып нан, жарма берип тойгузуп, эмне мынча чаалыгып, чарчап, жер кыдырып жүргөндөрүн сурайт.
Балдар болсо болгон сырларын жашырбай айтып беришет. Дыйкан талаадагы тилкени көрсөтөт. Муну анча тереңдетпей казып чыккыла. Бош жери калбасын. Ушул аянттын карыштай жерине бир заманда алтын катылыптыр деп укканым бар. Көрдүңөрбү балдар? Дыйкан эмне деди балдарга? Бир туугандар тилке жерди бүт казып чыгышты. Бирок алтын таба алышпады. Дыйканга келип жаңжал салышты. Шашпаган жетет муратка, шашып кетип калбагыла уятка деген сөз бар. Андан көрө ошол казылган жерди бош таштабай буудай эгип таштагыла, дейт дыйкан күлүмсүрөп. Тигилер мостое түшүшөт. Бирок эми андан башка айла калбаганын түшүнүшкөн бир туугандар дыйкандын айтканын кылышат. Күркүрөгөн күздө ошол аянтчадан аябагандай мол түшүм алышат. Ошондо гана ага инилүү жигиттер Бакыт Таалайдын кайда болорун түшүнүшкөн экен. Жомок түшүнүктүүбү балдар? Силер кантип ойлоп калдыңар, Бакыт Таалай кайда экен? Мен ойлодум, эмгекте. Алар эмгектенүү менен мол түшүм алып, бактылуу болуп калышты. Анда жомокту түшүнгөн болсоңор балдар, жыйынтыктоочу суроолорго көңүлүңөрдү бурамын. Жооп берип көргүлөчү. 3 тууган Бакыт Таалайды каяктан издемек болушту? Кана? Алгач эле каяктан издемек болушту? Туура. Жер кыдырып издеп тапмак болушту, Экинчи сурообуз. Дыйкандын аларга айткан кеңешине кандай баа бересиңер? Дыйкан туура кеңеш бердиби? Албетте туура кеңеш берди, Алар тилкени казышып, мол түшүм алышпадыбы? 3 сурообуз. Бакыт Таалайга кантип жетүүгө болот экен? Албетте, эмгектенүү менен Бакыт Таалайга жетишсек болот экен, Анда балдар, уламыштын мазмунун түшүнгөн болсоңор, чыгарманын картасын түзгүлө. Ойлонобуз. Чыгарманын картасында балдар, биринчи чакмакка чыгарманын башы деген чакмак. Буга чыгарманын башындагы окуяны жазабыз. Ал эми экинчи чакмагыбызга чыгарманын ортосу. Мында чыгарманын ортосундагы окуяны жазабыз. Эстегилечи, менимче чыгарманын ортосунда алар Бакыт Таалай издеп чыгышып, чаалыгып, чарчашып, кимге жолукту эле? Ал эми 3 чакмагыбызда чыгарманын аягын жазабыз. Кана чыгарма аягында эмне болду? Алардын эмгектенгенин айынан күркүрөгөн күздө алар аябай көп мол түшүм алышты, Анда балдар, үй тапшырманы белгилеп алабыз. Үй тапшырмада Дыйкан жана 3 тууган деген темаларга кластер түзөбүз. Саламатта калгыла балдар. Кийинки сабакта көрүшкөнчө, кошкула.